Караңгың, ай, билимдүү оңдойт заманды. Тааный алат билимдүү жакшы менен жаманды. Биз билген алдыңкы өлкөлөр билимге гана таянды. Билимдин жүгүнү көтөргөн бүгүнкү билгилерге айтам саламды. Анткени билим ыйык нерсе да. Билимдүү мүрөк суу ичер, билбеген адам уу ичер. Билимдүү жетет муратка, билимсиз жетет уятка. Билимдүү жетет максатка, билимсиз батат баткакка. Билимдүү коом бийиктейт да, билимсиз коом бирикпейт. Билимдүү адам зор болот да, билимсиз адам кор болот. Билеги күчтүү кишилер бирди жыгат эмеспи? Билими күчтүү кишилер миңди жыгат эмеспи? Билимдүүдөн коомго билим жугат эмеспи? Билимсизден коомго ириң жугат эмеспи? Билимдүүнүн түнү да күндөй болот эмеспи? Билимсиздин күнү да түндөй болот эмеспи? Билемин десең өчөсүң, билейин десең өсөсүң. Асмандагы айды максат кыл, булутка шондо жетесиң. Илимдүү адам кем болбойт, илимсиз элге бел болбойт. Илимдүү менен илимсиз эч убакта тең болбойт. Устатыңдын таалимин убакыт созбой бачым ал. Аалымдын көрсөң китебин атыңды бер да сатып ал. Билимдүү иштеп мээ менен бүтүндөй багат дүйнөнү. Билимсиз адам бага албайт бир аялды да үйдөгү. Анткени билимге салым кошо алган, билимге салым кошкондун эң туура болор чечими. Билимден акчаң аясаң, анын келечеги тетири. Мугалимсиз ачылбас билим казына эшиги. Мугалимдик улуу иш, бул пайгамбардын кесиби. Ким каршы чыгат буларга? Билимсиз жашоо туманда. Алгачкы аят Кудайдан оку деп түшкөн Куранда. Билимдин берип аныгын, жашоого кошкон жарыгын. Мугалимдердин коомдо көтөрүш керек кадырын. Ал үчүн депутат жүрсө ист менен, министр жүрсө фит менен, кумир болуп балдарга мугалим жүрсө жип менен. Чоңойсом агай болом деп бөбөктөр өсмөк жүздөгөн. Чиновниктерге берилбей мамлекеттик унаалар мугалимдерге берилсе, депутаттарга көрүлбөй мамлекеттин камчому мугалимдерге көрүлсө, ошондо биздин өлкөдө өнүгүү болмок менимче. Анда Оксфордтун оозун ачкан балдар жетилмек, Гарвардтын окуп катасын тапкан балдар жетилмек, Марста кантип жашоонун эрежесин, мыйзамын жазган балдар жетилмек, а балким Илон Масктын акылын айткан балдар жетилмек, Цукербергдин карьерасын жапкан балдар жетилмек, аренасында дүйнөнүн атактуу балдар жетилмек, сапаттуу билим үйрөнгөн сапаттуу балдар жетилмек. Бирок жашоодо ак бар, кара бар, кара бар жерде санаа бар. Билимдүү издей чындыксызды, билимсиз жерде жалаа бар. Билимдүү жолдон адашпайт, билимсиз күчкө таянар. Күч колдонгон тентектер күн тийбес торго камалар. Андай болсо жаштарды сактайлы, эже агалар. Анткени бир мектеп ачуу бир түрмө жабылган менен барабар. Азыр 21-кылымда жашаган соң бүгүн биз билимдүү жаштарды өстүрүп көтөрсөк, өлкө жүгүн биз. Тизеси жыртык шым кийип жашаса болот кийимсиз, а бирок бештен белгилүү жашай албайбыз билимсиз. Бирок жалгыз билим жетишсиз, ыйман, адеп эң керек. Элди ээрчиген уул эмес, бизге элди ээрчиткен эр керек. Ыйманы бар билимсиз канаты сынган шумкардай, билими бар ыймансыз туягы сынган тулпардай. Экөөнүн бири кем болсоң, адам максатына жете албайт. Экөө тең болсоң адамда, аны эч ким кууп өтө албайт. Оңдош үчүн ааламды оңдош керек адамды, а оңдош үчүн адамды окутуш керек балаңды. Ал балдар анан оңдошот мына бул айласы кеткен заманды. Ал эми жаркыган жакшы заман, кошомун десең салымды, жаркыган жакшы заманга инвестицияны балаңдын билиминен аянба. Кош канаттуу шумкардай каршы учсун десең шамалга, анда жалгыз билим жетишсиз, ыйман керек адамга. Билим бул ыйык нерсе экен, билгенге байлык кенч экен. Анан мектеп ачса мекенгең, уурдатып ийбей чет элге, бийлик да маани берсе экен, келечек тумандабасын, жаштарга көңүл бөлсө экен. Билимсиздерден чарчадык ой, бизге билимдүү муун келсе экен.